Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Чубак кандай? Кудайга шүгүр. Эми, Чубак ажы, менин бир суроом бар эле. Менин бир кызым менен бир уулум бар да. Анан мына башында көкүлү бар. Ошону бир жерге атап койгонбуз да, мисалы, ыйык жерлерге. Ыйык жер каерде, Маккадабы? Жок, мына Сулайман тоогу. Өзүңөр эч кандай ыйык быйыгы жок. Ошону кандай, эмне кылсак болот? Жөн эле бисмиллахи рахмани рахим деп алып коюш керек, болду. Бирок өстүрүп коюш керек э бираз? Жок, ал болбогон сөз, болбогон сөз. Чачты өстүрүп коюп, Чыңгыз хан жанагы аскерлеринде айдар көкүл кылып койгон, бул туура эмес. Ал эмес, тыюу салынган андан. Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан: чачыңардын бир жерин калтырып, бир жерин өстүрүп, тигиндей каза деп коет, маскарапоз болбогула деген. Чачтын бир жерин коп коюп, ошону өстүрүп коюп, кийин мазарга алып барып арнайт деген сөздүн баардыгы, бул ошол илгери мусулман болгонго чейинки биздин ата бабалар шаман дининде болгондон калып калган салттардын бири. Аны шарият колдобойт, ал болбойт, ал туура эмес маселе. Дагы бир угарманыбыз бар. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Менде бир суроом бар, Чубак ажы. Айтыңыз. Немеге, короодо жандыктардан ата туяк арам өлүп калса, аны алалбы же арамбы? Арам өлгөндүн баардыгы арам болот. Туягына карап олтура. Деги эле ача туяк деген түшүнүк бизде жок, динибизде бар. Ал ошо христиандарда бар. Бизде аларда ача туяк, адал ача туяк эмес, туюк туяк, арам, палан түкүн деген сөздөр бар го. Ал бизде жок. Ал биздин динде жок. Арам өлгөндүн баардыгы арам бойдон калат. Итке салып бериш керек аны. Ак төшкө. Рахмат, бактылуу болуңуз. Бакты деп атат. Кээ бир адамдар ы деген нааразы болгону болот. Андай эмес, илгери рукчу элек. Ача туяк адал болот, анан ача эмес арам болот. Анда жылкы адал кандай адал болуп калды деген сөздөр бар да. Андай эмес маселе. Болгону курмандыкка жылкы баласы жарабайт, ошол эле, а так союп жегенге жарай берет, урматтуу бир тууганым. Дагы кээ бир адамдар бар да, суроо сураганда өзүнүн жообу даяр турат да, ошол жообун укса, ой, Чубак ажы туура айтты, ошону угат, анан эгер өзүнүкүнө туура чыкпай калса, анда жок, ката айтты дейт. Анда эмне сурап, эмне кыласың, башым айлантып деген адам жок, урматтуу бир тууган. Сураганды маданиятын билиш керек. Жооп ага жакпай калса, ы деп нааразы болуп, нары карап баскандар дагы бар. Адам ишенгенче сураш, ишенбесе сураганын кереги жок. Кимдир бирөө сынап сурагысы келсе, билеби экен, билбейби экен десе, бул адамдар туура эмес, күнөөкөр болот кыяматтын өзүндө.